Салам, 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 Атоми компаниясынын күйөрмандары! Бүгүн биз маркетинг пландын экинчи бөлүгүн түшүндүрүп бермекчибиз. Спикер — компаниянын Кыргызстандагы лидери Махабат Абдылдаева. Биз өткөн сабакта Атоми компаниясы бинардык система менен иштейт деп айтканбыз. Атоми компаниясынын товар айлануу PV менен өлчөнөт, балл менен өлчөнөт деп айтканбыз. Балл экиге бөлүнөт, өздүк жана группалык болуп бөлүнөт деп айтканбыз. Ошондой эле дистрибьюторлук тепкичтер тууралуу түшүнүк бергенбиз, бинардык кадам жана step тууралуу айтып бергенбиз. Маркетинг планды ачканда мына ушундай түшүнүксүз көрүнгөн таблица чыгат. Жаңы катталган адамдарга бул таблица чындыгында эле түшүнүксүз. Ошол себептүү ушул таблицаны майдалап түшүндүрүп бергенбиз. Таблица боюнча алганда, дистрибьютордун алгачкы эки тепкичин айтып бердик элек. Бул биринчиси — соода өкүлү, экинчиси — агент. Соода өкүлү — өзүнүн жеке аккаунтуна 10 000ден 300 000 PVге чейин айланткан адам. Агент болсо, өзүнүн жеке аккаунтунда 300 000 PV айланткан адам. Андан кийинки деңгээл — бул атайын агент. Атайын агент өзүнүн жеке аккаунтунда 700 000 PV чогулткан болот же болбосо кичине бутагында бир агент болот. Атайын агент, мынакей, караңыздар, таблица боюнча үчүнчү орунда турат. Ага эки түрдүү step жапканга укугу бар. Биринчиси — агенттин стеби, башкача айтканда, 300 000 PV айланткан сайын 15 множителин алат же болбосо 700 000 PVден айлантканда 30тан множитель алат. Башкача айтканда, мисалы, биринчи суткадан экинчи суткага 700 000 PV чогулбай калса, албетте, ал 300 000 PV менен алат. Ушул тепкичтен баштап бизде мастерликтер башталат, лидерлик төлөмдөр башталат. Биринчиси — бул соода мастери. Соода мастери — эң ардактуу, эң кыйын болгон жана эң келечектүү тепкич. Соода мастери — бул даража, статус, белектер. Соода мастерине жеткенден кийин квалификация, акчага, туруктуу айлыкка жетесиз. Эми мастерликтердин сыйлыктары тууралуу айтып кетсек. Соода мастери төмөндөгү сыйлыктарды алат. Биринчиси — Фейм аттуу бетке кам көрүү үчүн набор, экинчиси — Хемохим, үчүнчүсү — кечки бетке кам көрүү үчүн набор. Соода мастердин квалификациясын жабуу үчүн айына эки период берилет. Биринчиси — 1инен 15ине чейинки период. 1инен 15ине чейин соода мастеринин оң жагы жана сол жагы 2,5 миллиондон PV жабышы керек. 2,5 миллиондон PV жапкандан кийин соода мастери өзүнүн мастерлик айлыгын алат, 500 доллардан. Бул ар бир 15 күндө төлөнүүчү айлык. Албетте, 2,5 миллион PVден жапкан сайын алат. Соода мастерлик квалификациясын жабуу үчүн эмне кылыш керек? Адегенде анын, албетте, жеке аккаунтунда 700 000 PV болушу керек. Ошондо ал атайын агент болот. Ошондо соода мастери болуу үчүн эки талаптын бири аткарылат. Соода мастерлик квалификациясын жабуу үчүн PVлердин түрлөрүн айтып кетсек, мурда айтканбыз, өздүк жана группалык PVлер бар депчи. Эми мастерликке жеткенден кийин PVнин үчүнчү түрү чыгат. Бул мастерлик PV. Мисалы, соода мастери 2,5 миллион PVден айлантышы керек. 2,5 миллион PV — бул аябай эле көп нерсе эмес, бул 20 штук Абсолют косметикасы. Эми айдын 16сынан кийинки убакытты алсак, 16сынан баштап 30уна чейин же болбосо 31ине чейин ар бир бутагы 2,5 миллиондон PV айлантканда биздин мастерибиз 500 доллардан айлык алат. Ошентип, айына эки жолу 500 доллар төлөнөт. Бул бинардык step жапкандан тышкаркы айлык. Андан кийинки лидерлик баскыч — бул бриллиант мастери. Бриллиант мастери — бул дилер. Дистрибьютордук таблицаны караганда, бул дилер. Дилер өзүнүн жеке аккаунтунда 1,5 миллион PV чогулткан болот же болбосо кичинекей бутагында атайын агент болот. Дилерге 60 множитель берилет. Ошондой эле дилерге үч түрдүү степ жапканга укук берилет. Бул агенттик, спец атайын агенттик жана дилерлик. Ошентип, биздин дилерибиз бриллиант мастерлик квалификацияны кантип жабат? Ал эки бутагынан экиден соода мастери чыгыш керек. Мынакей, ошентип эки бутагынан экиден соода мастери чыкты. Ошентип биз бриллиант мастер болдук. Бриллиант мастерге мына ушундай белектер берилет. Фейм набору, Хемохим, Атоми Evening Care жана ноутбук берилет. Эми бриллиант мастерден кийин кандай деңгээл? Бул Шарон Роза мастери. Шарон Роза бул дистрибьюторлук тепкичтин эң акыркы жана эң жогорку деңгээли, эксклюзивдик дистрибьютор. Бул жеке аккаунтунда 2400 миллион PV чогулткан болот же болбосо кичинекей бутагында дилер болот да. Эксклюзивдик дистрибьютор жети түрдүү степ менен айлык алганга укугу бар: агент, атайын агент, дилер жана эксклюзивдик дистрибьюторлук. Ошол эксклюзивдик дистрибьютордун дагы төрткө бөлүнгөн айлыгы бар. Мисалы, 6 миллион PVден 150 множить алат, 20 миллион PVге 250 миллион PV алат, 250 PV алат. Ал эми, ой, степ множить алат. Ошондой эле 50 000 PVге 300 множитель алса болот. Шарон Роза мастерин кантип болобуз? Ал үчүн эки бутагыбыздан экиден бриллиант мастер чыгыш керек. Шарон Роза мастердин сыйлыктары жөнүндө айтып кетсек, бул саякат, каалаган өлкөбүзгө чыгабыз, эки адамдык путевка берилет. Ошондой эле бир жолку 1700 доллар сыйлыгы берилет. Эми орточо кирешелик тууралуу айтып кетсек, соода мастери айына 2000 доллар айлык алат, бриллиант мастери 6000 доллар айлык алат, Шарон Роза мастери 14 000 доллар айлык алат. Бул бинардык степ жана мастерлик квалификация үчүн төлөнүүчү акчалар чогулганда ушундай айлык алышат. Андан кийинки тепкичтер уже чоң чоң тепкичтер. Стар мастер 24 миллион доллар, ой, 24 000 доллар алат, Роял мастер 38 000 доллар алат, Краун мастер 56 000 доллар алат, Империал мастер 80 000 доллар алат. Эми мастерликтин бир жолку сыйлыктары тууралуу дагы бир жолу айтып кетсек, соода мастери мынакей момундай косметиканын түрлөрүн алат, бриллиант мастери ошол эле косметика жана ноутбук алат, Шарон Роза мастери каалаган өлкөсүнө эки кишилик саякат алат жана 1700 доллар сыйлык алат. Ал эми Стар мастер каалаган өлкөсүнө төрт адамдык саякат алат, ошондой эле 8,5 миң доллар сыйлык алат. Андан кийинки деңгээл Роял мастер. Роял мастерден баштап уже машиналар бериле баштайт. Мынакей, бизнес класстагы машина, каалаган өлкөсүнө төрт адамга саякат, ошондой эле ичинде 1700 доллардан салынган, айына 1700 доллардан бөлүнгөн корпоративдик кредиттик карта берилет. Акча түрүндө айтсак, 1700 рубльдик акча да берилет. Андан кийинки мастер бул Краун мастер. Краун мастерге 16 миллион рубль сыйлык берилет, ошондой эле төрт адамга каалаган өлкөсүнө саякат берилет, люкс класстагы машина берилет жана айына 4000 доллар салынган корпоративдик кредиттик карта берилет. Андан кийинки жана эң жогорку деңгээл бул Империал мастер. Империал мастерге 1 миллион долларды Пак Хангил өзү араба менен сүйрөп алып барып берет. Ошондой эле жеке жардамчынын айлыгы төлөнүп берилет, төрт адамга каалаган өлкөсүнө саякат берилет, 67 000 долларлык люкс класстык машина берилет, ошондой эле 165 квадрат метр офис берилет, бул бекер берилет офис, ошондой эле ай сайын 500 000 рубль салынган корпоративдик карта берилет. Көрдүңүздөрбү, урматтуу компаниянын көрөрмандары, ушундай эң сонун сыйлыктар, эң сонун кыялдагы, эң сонун. Жогорку кыялдар ушу Атоми компаниясы аркылуу аткарылат. Биздин командага кошулуп, ийгиликке тезирээк жетиңиз демекчимин.